2017-жылы кыргызстандык экспортерлор Евросоюз рыногуна чыгууда жалпы жеңилдиктер системасы же ВСП+тун мүмкүнчүлүктөрүн 60%-га колдоно алган. Мындай маалыматтарды Capital'га Европалык Союздун Кыргызстандагы баш кеңсеси билдирди. Эскерте кетсем, Кыргызстан жалпы жеңилдиктер системасы плюс деген макамды 2016-жылдын башында алган эле. Бул Европалык Союздун өнүгүп келе жаткан экономикалар үчүн сунуштаган жеңилдик программасы. 2016-жылга чейин Кыргызстан жалпы жеңилдиктер системасы General программасынын катышуучусу болуп келген. Жана анын аркасы менен Европа рыногуна 3300 аталыштагы товарды бажы төлөмсүз экспорттоо мүмкүнчүлүгүнө ээ болчу. ВСП+га кошулгандан кийин бажы төлөмсүз Европа рыногуна киргизе турган товардык аталыштын көлөмү 2 эсе өсүп 6000 түзгөн эле. 2017-жылдын жыйынтыгы менен кыргызстандык өндүрүүчүлөр жалпы суммасы 4.800.000 евролук товарды Евросоюздун рыногуна экспорттаган. Мындан тышкары дагы 3.200.000 евролук товар экспортталган. Бирок ар кандай себептерден улам бул товарларды экспорттоодо ВСП+тун мүмкүнчүлүктөрү колдонулган эмес. Ошону менен жыйынтыгында Кыргызстан өткөн жылы Евросоюз рыногуна 8 миллион евролук товар экспорттаган. Бул программанын мүмкүнчүлүктөрү толук колдонулбай жатканы таң калыштуу эмес. Анткени ВСП+ иштеп баштаганына болгон 3 жыл болду. Жергиликтүү өндүрүүчүлөр анын мүмкүнчүлүктөрүн толук колдонуп баштоо үчүн убакыт керек. Ошентсе дагы ВСП+ту колдонуу коэффициенти өсүүдө. 2016-жылы 53%ды түзгөн болсо, 2017-жылы 63%га жеткен. Бул абдан жакшы тренд. Бирок дагы өсүү потенциалы бар. Жергиликтүү өндүрүүчүлөр европалык рыноктун суроо талабын аныктап, анын шарттарына адаптация болуш үчүн убакыт керек. Европалык Союздун Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн башчысы кыргызстандык экспортерлордун Европага чыгуу мүмкүнчүлүктөрү боюнча Capital'дын мындан башка дагы суроолоруна жооп берди. Интервьюнун толук версиясына алдыда кайрылабыз. Азыр болсо дагы бир катар сандарга токтолуп өтсөк. Айтылгандай эле 2017-жылы ВСП+тун мүмкүнчүлүктөрүн колдонуу өлкө бул программага кошулган 2016-жылга салыштырмалуу өскөн. Анда Кыргызстан Европага эмне экспортторун карап көрсөк. Европага экспортталган негизги товардык позиция бул айыл чарба продукциялары, металл жана текстиль. 2017-жылы мал продукцияларын экспорттоо мүмкүнчүлүгүн кыргызстандык өндүрүүчүлөр 100% колдоно алган. Албетте, көлөмү анча чоң эмес, болгону 3000 евро. Мал продукциялары жалпысынан 14000 еврого экспортталган. Айыл чарба продукциясын өндүргөн экспортерлор ВСП+тун мүмкүнчүлүктөрүн активдүү колдонушат. 2017-жылы айыл чарба продукцияларын Европа рыногуна экспорттоо 2016-жылга салыштырмалуу акчалай түрдө азайганы менен ВСП+тун мүмкүнчүлүктөрүн колдонуу менен өскөн. Кийим жана кийим үчүн аксессуарларды экспорттоо дээрлик 2,5 эсе өскөн. Бул продукциянын баары ВСП+ макамын колдоно алмак. Бирок анын мүмкүнчүлүктөрүн колдонуп экспортталган товардын жалпы көлөмү болгону 288.000 еврону түзгөн. Мындан тышкары килем жана жибек, жүн, пахтадан даярдалган башка текстиль продукцияларынын экспорту 48%га өскөн. Бирок мунун ичинен ВСП+ макамын колдонуп экспортталган товарлардын баасы 41.000 еврону түзгөн. Тамеки дагы бажы төлөмсүз экспорттола турган товарлардын тизмесинде. Кыргызстан тамеки продукцияларын Европага жалпы көлөмү 605.000 еврого экспорттогон. Бирок анын ичинен болгону 0,5% гана ВСП+тун мүмкүнчүлүгү менен. Бул программанын мүмкүнчүлүктөрүн дээрлик толук колдонгон бул металл экспорттоочулар болгон. Жалпы көлөмү 12.300.000 еврону түзгөн экспорттун ичинен 2.200.000 евролук көлөмү гана ВСП+тун шарттарына туура келген эмес. Армения ВСП+ программасына 2009-жылы кошулган. Ал эми бул программанын жаңыланган макамын 2014-жылы алган. Бир жылдан кийин болсо ВСП+ мүмкүнчүлүктөрүн колдонуп экспортталган товарлардын көлөмү 2 эсе өскөн. Ал эми Европага болгон жалпы экспорттун көлөмү 40%га көбөйгөн. Европалык Союздун соода маселелерине жооптуу болгон Армениядагы өкүлү Карен Азарян Capital'га берген интервьюсунда армян бийликтери ВСП+ мүмкүнчүлүктөрүн жарнамалоо менен кантип инвесторлорду өз өлкөсүнө тартып жатканын айтып берди. Здесь экспортеры уже определились, были какие-то изменения в правилах, но они четко... Бул учурда экспортерлор кандай аракет көрүү керектигин так билишчү. Албетте шарттар аз-маз өзгөргөн, бирок схема түзүлүп, анын жардамы менен экспорт ишке аша баштаган. Армениялык экспортерлор ВСП+тун жардамы менен орточо эсепте 4 миллион евро үнөмдөшөт.
Бул бизнес үчүн сезилерлик сумма. Сумма для производителей, для бизнеса. Армения Европага көпчүлүгү металлды чийки зат катары жана фольганы даяр продукция катары экспорттойт. Кыргызстандын Европага болгон экспортунун басымдуу бөлүгүн ээлеген айыл чарба продукциялары Армениянын экспортунда болгону 3% түзөт. Товар жеткирүүнүн бир жолу бул Грузиянын деңиз порттору, а Грузияга чейин болсо темир жол менен жеткирилет. Экинчиси, товар Армениядан Европага түз эле автожол менен жөнөтүлөт. Анча чоң эмес көлөмдөрү болсо аба каттамдар аркылуу. Армянские производители в основном ВСП плюс мүмкүнчүлүктөрүн колдонгон армениялык өндүрүүчүлөрдүн көбү бул ири бизнес. Азыр чакан жана орто бизнести бул процесске тартууга аракет көрүп жатабыз. Эгер чакан жана орто бизнес өзү өндүргөн продукциясын ВСП плюстун мүмкүнчүлүктөрүн колдонуу менен Европага экспорттой турган болсо, бул жалпы өлкө экономикасынын өсүшүнө чоң стимул берет. Калктын саны аз болгондуктан Армения сатуу рыногу катары инвесторлор үчүн кызыктуу эмес. А бирок Европанын 1,5 миллиарддык рыногу көп инвесторлорду кызыктыра алат. для инвесторов выгодно создавать производство или же переносить свое производство в Армению. Инвесторлор үчүн өз өндүрүшүн Арменияга көчүрүү же бул жакта жаңы өндүрүш ачуу пайдалуу. Анткени бул жактан алар өз продукциясын Европа рыногуна атаандаштык артыкчылыктар менен чыгара алат. Башкача айтканда, инвесторлор үчүн Армения Европа Союз өңдүү чоң рынокко чыгуу мүмкүнчүлүгү десе болот. Андыктан бул идеяны өлкө жетекчилиги, өкмөт ар кандай инвестициялык форумдарда активдүү жылдырып, Арменияга инвесторлорду чакырууда. Чтобы инвесторы вкладывали в страну. Жагымдуу эмгек шарттары, жаратылыш ресурстарына аяр мамиле кылуу жана компанияны эффективдүү башкаруу. Бул шарттардын болуусу Европага экспортко чыгам деген кыргызстандык компанияларга артыкчылык берет. Европалык союз рыногуна чыгууда дагы кандай маанилүү маселелерге көңүл буруу керектиги туурасында Business Education рубрикасында. Европа рыногуна экспортко чыгып жүргөн компания өкүлдөрү алды менен сапат жана стандарттарды сактоо керектигин айтат. Салкын фабрикасы өткөн жылы германиялык Кик брендинин эркектер жана балдар футболкаларын тигүү боюнча буйртмасын алган. Тараптар бир канча айлар бою сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, ал арада Салкын компаниясы өндүрүшүн европалык ритейлерлердин талабына ылайыкташтыруу менен алек болгон. Буйртманы жайгаштыруу алдында Кик Салкын фабрикасындагы өндүрүш боюнча аудит жүргүзүп, бардык суроолорду тактаган. Сюда входит под качеством все. Сапат деген түшүнүккө баары камтылат экен. Биринчиден табигый кездемелер колдонулушу керек. Кик таза пахта кездемесинен тигүү боюнча талап койгон. Жөн эле пахта эмес, жогорку сапаттагы пахта. Кийим технологиялык жактан дыккат даярдалып, тигиштери, өлчөмдөрү, кездеменин боёгу боюнча катуу талаптар бар экен. Ал турсун жипке дагы катуу талаптар коюлат. Алгач бизге буйртма берген тарап бул талаптарды толук документтештирип жиберет. Андан кийин биз үлгүсүн тигип жөнөтөбүз. Эгер буйртмачыга биз тиккен үлгү жакса, баасын бычып, анан үлгүнү бекитебиз. Анан партиясы менен тигип буйртманы аткарууга киришебиз. И мы уже дальше начинаем работать по партиям, какое количество. Эгер кийим тигүү компания кездеме жана башка сырьёну тыштан ташып келбестен ички рыноктон сатып алса, буга европалык ритейлерлер артыкчылык берет. Мисалы, Салкын фабрикасы курамына кирген ири компаниянын Токмокто жайгашкан кездеме тигүүчү фабрикасы дагы бар. Бул болсо буйртманы аткаруудагы бир катар тобокелчиликтерди азайтат. Болбосо жүк чек арадан өтө албай кармалып, анын айынан буйртманы аткаруу кечеңдеш ыктымал. В каких условиях работают непосредственно люди? Адамдар кандай шартта иштейт, ашыкча иштеп чарчашпайбы деген маселеге көңүл бурушат. Себеби бул фактор алар тигип жаткан кийимдин сапатына таасир этет. Алды менен имараттын ичи жакшы жарыктандырылып, кызматкерлердин иштөөсүнө керектүү бардык шарттар болушу керек. Өзгөчө иш графиги күнүнө 8 сааттан ашпашы керек деген талаптарга карашат экен. Анан албетте эмгек акы тийиштүү деңгээлде болушу шарт. Жана эң негизгиси балдардын эмгегин колдонууга жол берилбейт. Ну и самое главное, это детский труд. Он не должен быть задействован нигде и никогда. Болочок партнерлор кое турган талаптардын дагы бири бул жолго коюлган өндүрүш. Тактап айтканда, бир тикмечи бир кийимди баштан аяк тикпестен ар бир деталин ар башка тикмечи тиккен өндүрүштүн болушу. Анан албетте өндүрүүчү анын продукциясы коопсуз болушуна бардык шарттарды түзүшү керек. Одно из условий
Европалык рынок үчүн кийим тигүүдөгү милдеттүү шарттардын бири сынган ийнелердин учетун жүргүзүү. Кыргызстанда мындай эсепти дээрлик бир дагы компания жүргүзбөйт. Бул эмне үчүн маанилүү? Анткени ийне сынганда анын бир учу кийимде калышы мүмкүн. Жана аны сатып алган кардардын ден соолугуна коркунуч келтириши ыктымал. Биз германиялык Кик брендинин буйртмасын аткарууда атайын жабдуу сатып алдык. Бул магниттик детектор. Анын жардамы менен сынып калган ийнелерди издейбиз. Анан сынган ийнелердин эсеби жүргүзүлөт. Бул милдеттүү талап, өзгөчө балдар кийимине тийиштүү. В первую очередь, особенно на детских изделиях. Европа рыногуна чыгууда тийиштүү сертификаттардын болушу артыкчылык берет. Бирок европалык компаниялар баардык эле сертификаттарды талап кыла бербейт. Бирок деген менен өз продукциясын Европага сатам деген компания өндүрүштөгү коопсуздук шарттардын сакталышын тастыктап бериши керек болот. Өзгөчө бул тамак аш өндүрүүчүлөргө тийиштүү. Бул көз карандысыз аудит аркылуу тастыкталат. Компаниянын сертификаттары жок болсо дагы өндүрүштө хасп стандарттарын сөзсүз киргизиши керек. Эң башкысы, сиздин болочок европалык партнер сиз өндүргөн продукция адамга зыян келтирбешине ишениши керек. Vegan Plus компаниясы бир канча жылдан бери Европага жаңгак экспорттап келет. Жакында эле органик деген сертификат алышкан. Себеби азыркы учурда Европа же вообще дүйнө жүзү боюнча Америка биринчи орунда, Германия экинчи орунда органикалык айыл чарба же органикалык өндүрүү боюнча өтө популярдуу болуп кетип атат. Ошол боюнча дагы сертификат алып, бул сертификатта биз ошо Базар Коргон районундагы Кызыл Үңкүр деген айылын сертификацияланды азыркы учурда. Жана эң маанилүү нерсе бул эгерде органикалык сертификатты алганда сен пестицидтерди же химикалык удобренияларды колдонбош керек. Тамак аш өндүрүүчүлөргө мындан тышкары башкалар сыяктуу эле эмгек шарттары, чийки-зат менен камсыз кылган тараптар менен иштешүү боюнча талаптар коюлат. Муну тастыктагандагы сертификаттар бар. Мисалы, Vegan Plus Fairtrade сертификатын алган. Fairtrade сертификаттын принциптерин биринчи принципте бул жаш баланын жумушун колдонбоо. Кичинекей баланы көбүнчө колдонуп калышат да, ошол аны колдонбош керек же болбосо өндүрүүчү болсоң, Vegan Plus, например, фермерлердин жаңактары эгерде базардын бааларынан төмөн болуп атса, базардын баасы төмөн болуп атат, 30 болуп атат, бирок өзүнүн Fairtrade'дин бир какой-то эмеси бар, суммасы бар же баасы бар. Ошол боюнча, ошо карабастан эле ошо Fairtrade'дин суммасын алыш керек. Ошол эң маанилүү эмеси. Vegan Plus компаниясынын өкүлү болочок өнөктөштөрдү көргөзмө жарманкелерде издөөнү кеңеш берет. Жана бул көргөзмөгө катышуу алдында өндүрүшкө тийиштүү баардык суроолорго так жоопторду даярдап алуу керектигин айтат. ВСП Plus макамы товарларды бажы төлөмсүз экспорттоого мүмкүнчүлүк берет. Бирок Европанын рыногун багындыруу бул өндүрүүчүлөрдүн өз аракетине жараша. Европалык Союздун Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн жаңы жетекчиси Эдуард Ауэр Кыпталга берген интервьюсунда бизнес жана өкмөт ВСП Plustун макамын кантип колдонуп, Европага болгон экспортту кантип көбөйтө ала тургандыгы тууралуу айтып берди. Жалпы жеңилдиктер системасы Плюстун мүмкүнчүлүктөрүн колдонуу бизнестин өз аракетине жараша. Maybe I should first say a few words in general about the GSP Plus scheme. Алды менен жалпы жеңилдиктер системасы плюс деген эмне экенине токтоло кетсем. Бул үчүнчү өлкөлөр үчүн бажы төлөмдөрүн алып салуу боюнча чечимди Европалык Союз бир тараптуу кабыл алат. Бул программа 27 негизги эл аралык конвенцияларга кошулган жашоо деңгээли төмөн өлкөлөргө эсептелген программа. Европалык Союз бажы төлөмдөрүн алып салып же азайтканы менен экинчи тарап дагы муну жасайт деп күтпөйт. ВСП Плюс экспортерлор үчүн мүмкүнчүлүктөрдү ачып, Европанын рыногуна өз товарын бажы төлөмдөрсүз сата алат. Бирок бул мүмкүнчүлүктү колдонуу аталган макамды алган өлкөлөрдүн өндүрүүчүлөрүнүн өз колунда. Алар өздөрү Европада өнөктөш таап, өз товарын сатуу мүмкүнчүлүктөрүн издеши керек. In the EU market, developed markets find developed products that they can sell in the market. Эң башкысы сапат. This is exactly the point. Kyrgyzstan needs to find a niche market for its products that takes advantage of exactly the Кыргызстан 500 миллиондук Европа рыногунда өз продукциялары үчүн орун табуусу керек. Кайсы товарларга европалык колдонуучулар артыкчылык берерин билүү керек. Мен айта албайм, кайсы продукцияны экспорттосо жакшы болорун. Бул үчүн рынокду иликтеп,
компаниялар өздөрү чечим кабыл алышы керек. Бирок мен бир нерсени ачык айта алам. Эң башкысы товардын сапатына байланышкан талаптарды так билип, аларды аткаруу керек. Албетте кыргызстандык өндүрүүчүлөрдүн товары Евросоюз рыногуна бажы төлөмдөрсүз киргенден кийин алар баа жагынан атаандаша алат. Бирок эмнени кантип экспорттоо боюнча ишкерлер өздөрү рынокто иликтеп, өнөктөштөрдү издеп, айтор бул мүмкүнчүлүктөн пайдаланууга өздөрү аракет көрүшү керек. Just to identify the concrete opportunities, the niches where Kyrgyz products have a competitive advantage. Болочок өнөктөштөрдү бизнес ассоциациялар, соода өндүрүш палаталары аркылуу жана фестиваль көргөзмөлөрдөн интернеттен издөөгө болот. Local companies can contact Жергиликтүү компаниялар Евросоюз өлкөлөрүнүн соода өндүрүш палаталары же бизнес ассоциациялары менен байланыш түзүүгө аракет кылганы туура болот. Анткени алар Европа рыногунун талаптарын мыкты билет. Мындан тышкары маал-малы менен Кыргызстанга келип турган Евросоюзга мүчө өлкөлөрдүн соода миссиялары менен жолугуу керек. Ошондой эле айрым элчиликтерде соода маселелери менен алектенген кызматтар дагы бар. There's also good information available on the internet, on the homepage of the Directorate General for Trade of the European Commission. There's a trade help desk with lots of information and also Соода боюнча Европалык комиссиянын башкы директоратынын сайтында дагы ВСП+ жана жалпы эле Европага экспорт боюнча жеткиликтүү маалыматтар бар. Ушул эле сайт аркылуу керектүү суроолорго жооп алса болот. Мында көптөгөн пайдалуу кеңештер, маалыматтар, инструкциялар бар. last not least, businesses can consider to Дагы бир мүмкүнчүлүк бул Европа биримдигине кирген өлкөлөрдө өткөн соода фестивалдары. Европага экспорттойм деген компаниялар ушул фестивалдардын мүмкүнчүлүгүн дагы колдон чыгарбашы керек. Кыргыз бийликтери өлкөдө инвестициялык климатты жана бизнес үчүн шарттарды жакшыртуу менен өндүрүшчүлөргө шарт түзө алат. the basis for the continued application of the GSP Plus scheme is obviously the continued Эң башкысы жалпы жеңилдиктер системасы плюс талап кылган бардык шарттарды аткаруу. Бул бийликтин негизги жоопкерчилиги. Мисалы 27 негизги конвенциянын шарттарын аткаруу. Бул ошол эле эмгекти уюштуруу стандарттары, айлана чөйрөнү коргоо, социалдык стандарттар жана башка. Мындан тышкары Кыргызстандын инвестициялык климатын жакшыртуу керек. Бул бир эле Европага экспортко чыгуу үчүн эмес, жалпы өлкө экономикасынын өнүгүүсү үчүн маанилүү. Эл аралык стандарттар боюнча аккредитациядан өтүү системасын дагы жолго коюу зарыл. Бул Европа өлкөлөрүнө экспорт кылуудагы негизги талаптардын бири. Ошондой эле жергиликтүү өндүрүүчүлөргө аккредитация, сертификация боюнча маалыматтарды жеткирүү керек. Болбосо Европага экспортко чыгуу мүмкүн эмес. Бул жагынан Европалык биримдик Кыргызстанга техникалык жардам көрсөтө алат. Айталы өз эксперттерин Кыргызстанга алып келүү менен. Айтмакчы, биз тараптан мындай иш-чаралар буга чейин өткөрүлүп келген. EU institutions can provide technical assistance and advice on this matter, on all these matters, and of course we have already done so.